Бул видеодо силер сүрөткө керектүү продукциянын башка сүрөттөрүн көчүрүп алууга үйрөнөсүздөр. Ал үчүн приложенияга киресиздер. Бул жеке кабинетинде эле кылса болот. Өзүңөрдүн идеяңыздарга жараша категорияны тандап, мисалы үчүн биз против выпадения волос деген сүрөттү кылгыбыз келсе, ал үчүн биз өзүбүзгө керектүү тандап койгон шампуньдардын сүрөттөрүн көчүрүп алышыбыз керек. Көчүргөн менен биргеликте биз ошол продукцияны корзинкага кошобуз и списокко керектүү названиясын алып алышыбыз керек. Сүрөттү бассаңыздар чоң болуп чыгат жана бурчунда ушундай значок бар болот. Ошону басканда автоматически бул сүрөт силердин галереяңарга сакталып калат. Андан кийин атын выделять этип названиясын копировать деп басканда көчүрүлөт. Анан сиздер өзүңүздөр телефонуңуздардагы заметкеге же болбосо WhatsAppка каалаган өзүңүзгө ыңгайлуу жериңизге ушунун атын, толук атын сактап алсаңыздар болот. Мисалы үчүн мен заметкеге кылам. Тизмек кылып эле номер 1 деп эле ошол атын вставлять этип коем. Бул кийин мен даяр себетиме керектүү набордун списогу болот. Андан кийинки мисалы үчүн ошого жараша эми мужской шампуньду тандайлыгы. Мужской шампунь, например, бул ушуну тандадык. То же самое сүрөт басабыз. Чоң сүрөттүн атын көчүрүп заметкеге салып коебуз. Точно так же мына сүрөтүн көчүрөбүз. Бул галереяга сакталып калат. Фону ак болот. Бизге именно ушундай сүрөттөр керек. Шампуньду корзинага кошуп койдук дагы, мына тизмек кылып номер 2 деп ушуну жазабыз. Ушунда бизде уже тизмек түзүлө баштайт. Бунун баарын параллельно кылышыңыздар керек. Үшүнчү продукт кылып, мисалы үчүн мен омега 3-ни кошоюн дедим. Омега 3 против выпадения волос дагы жардам берет. Мен бул ар бир сүрөт жазып атканда эң башка идеясын таап аласыздар. Кандай сүрөт болот? 50 балдык